Негизи мен Эльзада эже деп кайрылууну туура көрдүм, бирок эже дебе мени деп. Жок, адам өзү врач болууну каалоочу. Экиде чыкканчы, анан ошондо кандай бир кыйынчылыктар болду? Апам каршы болчу. Апама айтпастан. ОсМУда окуп жатып эле спорт тармагында кандай ийгиликтерди жарата алдыңыз? 4 жыл окудум. 4 жылда эч кандай контракт төлөгөн жокмун. Түрк актерлору менен бирге тартылып калдыңыз, бирге иштешип калдыңыз. Россияда дагы михан болуп катышкан кыз менен иштештим, анын дублеру болдум. Кемаль, Бурак Өзчивит, Нихан менен иштешибиз кандай болду? Ашык болгон актерлор менен, көбү менен иштештим. Чынында ондон ашык сериалдар менен иштештим. Биринчи жеткирсе, мен аркылуу жеткиришет болчу. Ошол үчүн менде такыр тил жагынан кыйынчылык болгон жок. Кандай кыздын образын коомчулукка көрсөттүңүз? Кара чач деп жакында чыгат. Ал жакта дагы экшн, драка, жанр боевик. Эл дагы бул жактан катуу колдоп турганда. Алыш күрөшү биздин күрөш. Утулуп калсак, бир аз уят болот десем да болот. Негизи адамдар көбү статуска карап мамиле кылат. Негизи каскадерлор канча табат? Доллар менен айтсам, эми бир жумасына 500 доллар таба алышат.